Салам, достор! Бүгүн биз ЗИЛ тоо базасында университетибиздин бүтүрүүчүлөрү менен биргеликте бактылуу көз ирмемдерди жашап жатабыз. Биздин маанайларыбыз эң мыкты. Ал эми башкалардын маанайы кандай экенин өздөрүнөн сурап көрөлү. Bugün üniversitemizin çok mutlu günlerinden birini birlikte Bişkek'in 40 kilometre civarında bulunan Zil Kayak Tesislerinde yaşıyoruz. Üniversitemizin geleneksel kış pikniğini mezunlarımızla birlikte yedincisini idrak etmekte büyük mutluluk duymaktayız. Üniversitemizde camiamız öğrencisiyle, çalışanıyla, hocalarıyla, yöneticilerle, mezunlarla ve onların aileleriyle beraber bir büyük aile olarak her zaman mutluluğu paylaşıyor. Birlikte hayatın, birlikte yaşamanın tadını, zevkini, hazını alıyor. Bişkek'te tabii ki bu sene kışla çok güzel geçiyor. Zil kayak tesislerinde durum kar bakımından da güzel. Tabii mezunlarımızla beraber yapmış olduğumuz bu pikniğe mezunlarımızın da gelip katılması, bizimle beraber olması, aileleriyle beraber bizimle beraber olması bizi çok mutlu ediyor. Manaslık bir idealdir, bir mensubiyet şuurudur. Birlikte yaşamanın, birlikte paylaşmanın, ömür boyu bir ve beraber olmanın en güzel göstergesini işte bu pikniklerde ve birlikte paylaştığımız mutlu anlarda bir kere daha idrak ediyoruz. Bu vesileyle bu pikniğimize katılan, anlamlı kılan bütün mezunlarımıza, onların ailelerine, çocuklarına şahsım ve üniversitem adına gönülden teşekkür ediyorum. Bugün bizimle beraberler. Bu pikniği düzenleyen Mezunlar Derneğimize çok teşekkür ediyorum. Onlar dernek olarak Manas Üniversitesi mezunlarıyla en yakın bağları kurup üniversitemizin mezunlarla en güzel diyalog oluşturmasını ve işbirliği yapmasını sağlıyorlar. Tabii katılan mensuplarımıza, yöneticilerimize, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü Manastırlık bir büyük idealdir ve bu ideali hep beraber yaşadığımız zaman ancak daha da büyütebiliyoruz. İşte bugün zil tesislerinde, şu güzel tabiatta, ata topraklarımızda birlikte yaşamaktan, bir mutluluğu paylaşmaktan, bir lokma yemeği, bir bardak çayı birlikte yudumlamaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı, güzel, mutlu bir gün ve iyi eğlenceler diliyorum. Кыргыз Түрк Манас университетинин бүтүрүүчүлөрү менен жолугушуу, байланыш түзүү, алардан кабар алып, иши, турмушу, жагдайы кандай болуп атканы бизге абдан маанилүү. Себеби биз окуткан балдар, кыздар бүткөндөн кийин жакшы жерден иш табып, университеттен алган билимин эффективдүү колдонуп, турмушун жакшы баштап кеткенге биз абдан кызыктарбыз. Жылда эки жолу, кышта анан жай айында ушундай Кыргыз Түрк Манас университетинин бүтүрүүчүлөрүнүн ассоциациясы ушундай жолугушуу уюштуруп турушат. Бул абдан жакшы бир адат. Мына ушундай бүгүн, мисалы, Ала Тоонун этегинде аба ырайы абдан жакшы болуп турат. Балдар менен, кыздар менен жолугуп, анан жагдайларын билип, булар менен сүйлөшүп, ишин, турмушун көрүп, биздин окуу программаларыбызда, окутуу процессине кандай дагы бир жакшыртуу, өзгөртүүлөрдү киргизиш керек, ошону да билип турабыз. Ошондуктан бул абдан маанилүү. Менимче, Кыргызстанда саналуу гана университеттер ушундай тыгыз байланышта жүргүзүп. Маалымат алып, бүтүрүүчүлөрүн турмуш жолун дайыма көз салып турган университеттер аз болуш керек. Мына бул көп жылдардан бери уланып келе жатат. Буюрса, келечекте да бул уланат. Жайында эми дагы бир уюштуруп, бир кезигүү болот, балким Ысык Көлдө, балким дагы Кыргызстандын жакшы жерлеринде. Мен биздин бүтүрүүчүлөргө ийгилик каалаймын, ден соолук, келечеги кенен болсун дейм. Анан мына бүтүрүүчүлөрдү карап, биздин азыркы учурдагы студенттер дагы буюрса, Манас университетинин бүтүрүүчүлөр ассоциациясына кошулуп, университетке дайыма салым кошуп жүрөт дейм. Саламатсыздарбы! Менин атым Кыялбек Дыйканов. 2006-жылы туризм жана мейманкана иштетүү бөлүмүн бүтүрдүм. Ошол эле жылы Кипрге кеткем. Ал жакта 8 жыл жүрүп, магистратураны окуп келип, бул жактагы университеттерде туризм менеджмент боюнча сабак бердим. Учурда Барс Интернешнл, Барс Тревел компаниясынын негиздөөчүсү жана генеральный директор болуп иштейм. Маанайы аябай сонун. Бул бүтүрүүчүлөрдүн жетинчи жолку уюштурулган бир кечеси болуп эсептелет. Уюштуруучуларга жана келип берген баардык досторго, университетибизге чоң чоң ыраазычылык билдирип кетем. Ушу ынтымакты колдон кетирбей, дайыма бүтүрүүчүлөр, Манастын үй бүлөсү дайыма чогуу жүрүп, чогуу ойноп, чогуу окуп, чогуу иштеп жүрүүлөрүн каалайм. Албетте, силерге да чоң рахмат. Маанайыңар беш болсун дайыма.